Амансыздар бардактуу замандаштар, кымбаттуу көрөрмандар, ЛТР Билим каналы кесип көрсөтүүсү өз берүүсүн баштады. Бүгүнкү чыгарылышта дал ушул Ош региондук архив кызматына баш багуу менен биргеликте архив кызматы же болбосо бул жааттагы кесип эмне жумушту аткарышат? Негизинен эле архив деп кандайча аталат? Ушул жаатка дагы да болсо баш багуу менен биргеликте кененирээк баяндап ачып бермекчибиз. Албетте архив дегенде бир өзгөчө расмий түрдөгү документтик иш кагаздар сакталуучу жай десек болот. Бул нерселердин кээ бирин ачып архивге кайрылып карасак болот. Ал эми жашыруун дагы документтер сакталгандыгын биз билебиз. Ал эми жашыруунга баш бакпасак дагы архив кызматы эмне жаат менен алектенет же болбосо бул жаатта кандай нерселер бар? Биз бүгүнкү чыгарылышта дал ушул жааттагы архив кызматы менен алектенип жумуш аткарып, анан ушул жаатта окуган инсан менен маектешебиз. Амансызбы? Аманчылык, жассыздарбы? Аманчылык. Эргешев Үсөн мырза дал ушул жаатта окуусун окуп, архивдик кызматта анан азыркы учурда жумуш аткарып жаткан учур. Жумушуңуз кандай жүрүүдө? Жумушубуз азыр жакшы деңгээлде жүрүп жатат. Мыкты. Бүгүн сиздердин өргөңүздөргө баш бактык. Анда кененирээк маектин үстүндө ушул архивдик жаатта айтып берсеңиз, Макул. Жүрүңүздөр. Үсөн мырза, айтсаңыз, дал ушул тарыхый казына болгон бул архив эмнелерди камтып турат? Ичинде бөлүктөрдө. Бизде азыр фонддордон камтылган. Биринчи фонд деген бир ар бир мекеменин аталышы фонд менен берилет. Бизде эмне айтканда аталышын жазбастан бизде фонд менен номер берилет чыгат. Бизде ошондо 926 фондубуз бар. Анын ичинен бизде 1826 жылдан баштап азыркы күнгө чейинки документтер сакталып келет бизде. 25 миллиондон ашык документтерибиз бар бизде архивде сакталып турат азыр. Биринчи эле документтер бизде туруктуу сакталуучу документтер жана төрүктүү сакталуучу документтер. Андан сырткары 70 жыл, 100 жыл сакталган документтер бар. Мына айтканда өзгөчө баалуу жана уникалдуу документтер да камтылган. Андан сырткары бизде көбүнчө кызыктырган токтомдор жана зарплата китептери бар. Айлык маяналарынын тердирип кеткени, соцфонддон келген ушул документтер бизде көбүнчө сакталат. Улуттук архив фондунун мыйзамында каралган бардык Кыргызстандын жарандары жана коноктору ал менен пайдаланууга жана неме кылганга укугу бар. Бирок ошондо учурда дагы кээ документтер бар. Ал документтерге бирөөнүн мүлкү бирөөгө берилбейт деген 27-беренесинде жазылган да. Мисалы айтып болсок, сиздин жеке сизге чыккан токтом болгон болот, жер үйлүшүү маселеси боюнча чыккан токтомдорду сиздин атаңызбы, иниңизби болсо дагы биз бере албайбыз. Сиздин доверенность алып келиш керек болот. Ишеним каттын негизинде гана сизге бере алат, сиздин туугандарыңызга бере алат. Себеби дегенде азыр тууган менен тууганда соттошуп отурган учур болуп атпайбы? Документ жасап алып, ошол нерседен тыюу салыш максатында 27-беренеде бирөөнүн мүлкү бирөөгө берилбейт деген мыйзам чыгарып койгон. Бирок сиздин мүлкүңүздү укук коргоо органдарга жана сот органдарына, СМБ, прокуратура ошол укук коргоо органдарына берүүгө мүмкүнчүлүк бар. Андан башка адамдарга мүмкүнчүлүк жок. Бирок тарыхын, чоң атамдын тарыхын изилдейм деп турган болсоңуз дагы ага сизге доступ берилет. Изилдөөчү катары келесиз бизге. Изилдөөчүнүн бланкасы бар, арызы бар. Ошо арызын толтургандан кийин сизге атайын бизде китепканабыз бар. Ошол жерде сизге мүмкүнчүлүк берилет. Анан дагы да болсо дал ушул документтер жогоруда айтпадыңызбы? 100 жылдык документтер бар, туруктуусу бар дедиңиз го. Аябагандай көп жылдан бери сакталган дедиңиз. Бери башталганда эле 1800-жылдан баштадыңыз, Ошол документтер азыркы учурда кайсыл катарда тизилип сакталып турат? Мындай көрсөк болобу эми? ЗАГС каттоодо, мисалы үчүн мамлекеттик каттоодо бир үй бүлөнү катташ учурунда бизде именно чиркөөлөрдө катталып келген. Башка органдар болгон эмес да. Ошондо чиркөөлөрдө катталган, чиркөөлөрдүн немеси ошол дагы бир камтылып турат бизде. Андан сырткары документтер эски казылардын документтери бар. Мисалы айтып турган болсок, казы дегенде эмне? Казы мурда сот ролун аткарган, мэрдин ролун аткарган. Ош шаарында казы ошол өкүм чыгарып, кандайдыр бир ажырашуу кандай нерсе болсо, ошол дагы араб тамгасы менен кыргыз мааниде жазылган документтерибизде, уникалдуу документтерибизде сакталып келет азыркы учурда.
Үсен мырза, эми айтсаңыз, дал ушул архивдик документтердин арасында ар кандай документтер бар дедиңиз, туруктуу, анын катарында тарыхый эски документтер да бар дедиңиз. Анан араб алфавитиндеги өзгөчө документтер да бар деп азыр алып келип отурасыз. Ошол жааттан айтып берсеңиз. Ооба, бизде эң алгач эле документтерди айта турган болсок, бул 1925-жылкы документ. Эмне жөнүндө? Бул материалдар араб тилинде болгон экен. Ошский округ исполкомунун документтери. Азыр обл администрация десек. Азыр обл администрациянын мурунку 1925-жылкы чыгарылган документтери. Алардын маалыматтары, отчеттори ушундай араб тилинде жазылган. Эмне үчүн араб тилинде десек, бизде илгери кат сапатыбыз мектептер болгон эмес. Бизде медреселерде жана ошонун катарында диний окуу жайларда окуткан. Ошондуктан бизде араб алфавити менен көп жазышкан. Ошондуктан бизде араб алфавитин латиница өттүк, латиницадан кийин уже кириллица өткөнбүз. Ошондуктан азыр бизде карай турган болсок, бардыгы бизде араб тилинде жазылган. Бул араб тилинде эмес, бул араб алфавитинде, бирок кыргызча мазмунда жазылган. Кыргызча маани маңыз менен. Кыргызча маани маңыз менен жазылган. Мурда станок печаттар жок болгондугуна байланыштуу туштар менен, сиялар менен атайын жазып чыгышкан. Андан сырткары эсиңизде болсо, Султан Сулайман дегенде ар бир казынасына андай мөөр болгондой сыяктуу карапайым элде мөөр болбогондуктан аларда кол мөөр издери менен, мындай айтканда, кол коюшкан. Колдон, Монту, Ооба. Ар бир аттын алдына ошол мөөрдөрүн сыяга матырып туруп ошондо коюшкан. Кимде мөөр боло турган болсо, ол манаптар болгон, чоң иштегендер. Бай манаптар, мындай тегерек шакек болгон. Ошол шакектер менен азыр сизге көрсөтүп берсем, мына жерде. Мынакей. Бул депутаттардын катышуусу. Карасаңыз, ар бир депутат өзүнүн немеси катышуусунда кол немелер коюп чыккан, издерин коюп чыккан. Макулдугун берип. Макулдугун берип. Мынакей, көрдүңүзбү? Мына кол мөөрлөрү. Бул уже мындай айтканда шакекче менен мөөр басышкан. Ол жерде. Кол тамгасы болгон булар. Көрдүңүзбү? Ушундай атайын шакекчелер менен коюлган мөөрлөр болгон. Өздөрүнүн аттары чегилген, кимдин баласы, кайсыл жердин баласы деп. Документтерди өзү сактоо шарттарын камсыз кылыш өтө кыйын биздечи. Ошолдого бизге гигрометр, психрометр деген бар. Ошо гигрометр, психрометр керек болот. Себеби дегенде документтин, бая айттым, 100 жылдык туруктуу сакталуучу документтер бар. Алардын өзү стандарты бар. Китеп өзү 100 жыл сакталат. Мындай айта турган болсокчу, эгерде биз нымдуулугун, шарттарын камтып, тубустарда, коробкаларда сактай турган болсок, андан дагы 20 жыл, 30 жыл документтин мөөнөтүн узартканга мүмкүнчүлүк болот. Гигрометр, психрометр архивтерге эмне кереги бар? Гигрометр, психрометр нымдуулугун жана ошонун катарында абанын жыштыгын, мындай айтканда, температурасын өлчөп берүү керек болот. Мисалы бактерияларды өзүнчө өсүп кетиши, же неме болуп кетиши, паңдап кетиши, грибоктордун өсүп кетпештиги үчүн көзөмөлдөй турган ошол температура менен карап турабыз. Себеби дегенде китептердин баардыгы жыгачтан жасалгандыктан, жыгач немесинен жасалгандыктан алар өзүнчө паңдап кетет. Кээде паңдап кеткенде ушундай неме болуп кетет, нымдуулугу көбөйүп кеткенде жабышып, мындай неме болуп калат, паңдап грибоктору чоңоюп кетиши мүмкүн, курт курмускалар көбөйүп кетиши мүмкүн. Ошого обработка, дезинфекцияларды жүргүзүп турулат. Гигрометр, психрометрдин ичинде астында мында атайын түтүкчөсүндө суусу болот. Бул суусу атайын ошол жерде бир материал болот, ошол материалга тийгизип турулат. Ошол материалдын ичинде абанын нымдуулугун ошол жерден басма белгилеп өтсөк болот да. Мисалы айта болсок, азыр температурасы абанын температурасынан суу менен турганда бир аз ылдыйраак болуп, төмөн болуп турат. Ошондо экөөнүн немесин алганда мына жерден 1, 2, 3-төн 5ке чейин сан чыгат. Ошол жерден 85, 65 неме деп чыгат. 50-55 градусту сактаганга аракет кылабыз. Себеби дегенде документтин өзүнүн нормасы бар. 50-55 немеси болсо 18-19 градус, 17-18 градуска чейин китептер туруш керек. Эми бизде документтердин өзгөчөлүктөрү кызыктуу жери. Бизде көбүнчө документтердин мындай айтканда уголовный делолор бар. Мындай айтканда документтер бир адамдын тарыхы болгондуктан адамдын мындай айтканда руханий байлыктары ушул жактан келет экен да.
кээде бизде ушундай кечке чейин иштеп калган учурлар болуп калат. Ошондо кээде кароолчубуздан дагы айткан сөздөр болуп калат, кээде кесиптештерим айткан сөздөр болуп калат. Ошондо отурсам эле бирөө басып жүргөндөй болот, бирөө сүйлөп аткандай болот депчи. Чындыгында уголовный делолордо адам өлүмү менен коштолгон нерселер бар. Ошол жерден документтердин ичинде сүрөттөрү, видео тасмалары ошолор камтылгандыктан адамдар укуктары ушул жерде калып кеткенби, же болбосо адамдардын кандай деп турган болсок, адамдар боюнча чыккан токтомдор, чечимдер, мындай айтканда муунга келип атканда урпактардын документтери болгондугуна байланыштуу, билбейм, ошолордун урпактарыбыздын үндөрү угулат деп айтылат да. Жана кээде укканда өзүң да коркуп кетесиң, анан кээде аларды коркутпаш үчүн айтасың да, коркпоңуз, алар биздин урпактарыбыз, бизге колдойн деп ушул жерде жүргөндөр деп айтып калган учурлар болот да. Эми айта турган болсок, ошондой окуялар да болот. Кайсы окууну бүттүңү деп кызыксаңыз, мен биринчи фельдшер бүткөм. Андан кийинкиси финанс кредитти бүттүм. Андан кийин колледжди бүттүм. Андан кийин ошентип бүтүп юридический бүттүм. Анан ошентип бул жака келип калдым. Бардык тармактарда иштеп келип, архивдин тузу оор экен, ушул архивде калып кеттим да. 2016-жылдан бери ушул архивде эмгектенип келем. Андан сырткары архивге ушундай кызыккандыктан, баягы жана айтып өттүм го, тарыхы болбой, эл болбойт деп. Тарыхтын баардыгы ушул архивден башталат экен деп, ушул архивден кызыга баштап кеткесинде, ошо кызыгып атып, демек документтердин сапаттуулугун жакшыртуу максатында өзүн өркүндөтүүгө аракет кылып, ошол биринчи магистратура ачылды дегенде биринчи эле болуп өзүбүз бардык. Кабар келгенде эле өзүбүз барып, өзүнүн эмнебиз менен жана ушул жакта Алайчи Бактыбек Булурович колдоо көрсөтүп, барып келе бер, биз жардам беребиз деп туруп, ошолордун жардамы менен биз ошол жакта барып окуп келдик. Ошону окуганыбыз азыр процессти жүргүзүп жатабыз. Азыр регион кыдырып, өзүм барып сабак өтүп жүрөм. Архив дегенде бул бир ойлойт экен да, бизде документтер сакталган жер деп. Жок, архив деген бул бардык мекеменин менчиктөрүнө карабастан мекемелердин документтерин жүргүзүү системасын айтканда ылайыкташтырат. Документтердин формасын, алардын түзүлүшүн, канча документ, канча китептен тигилет, канча барактан тигилет, канча барактан уже китеп болуп эсептелет, алардын баардыгын көзөмөлдөөрүн орган биз. Бир эле биз маалымат бербейбиз, биз маалымат да беребиз, андан сырткары усулдук жардам да беребиз, электрондук документтерди жүргүзүү системасын дагы үйрөтөбүз, усулдукта жардам да беребиз. Жашыруун документтер бар. Ар бир архив мекемелеринде жашыруун документтер бар. Ал жашыруун документтерге кээ биркилерге гана уруксат берилет. Мисалы үчүн, анын өзүнүн талаптары бар. Ошо талаптарына жооп берген кызматкерлерге гана, бир-эки кызматкерлерге доступ берилет. Уруксат берет. Мисалы айтып турсам, мен өзүмдө да жок. Жетекчи киргенге да укугу жок. Эгер жетекчиде доступ болгон болбосо. Калган учурда башка документтерге уруксат берилген болсо, именно ошол жакта мүмкүн эмес. Документтер да бар, э? Ооба, жашыруун документтер бар. Ага атайын СМБдан жана немелерден тийиштүү адамдардан уруксат алгандан кийин гана берилет. Керек болсо сот органдарына да берилбейт. Дал ушул колумда турган бул китепче десем да болот, расмий катарындагы иш кагаз. Бул сөзсүз түрдө биздин тарыхый казынабыз. Мындайча айтканда, тарыхый архив. Ардактуу көрүүчүлөр, негизинен эле аталар баскан из Кыргызстандын тарыхындагы өзгөчө расмий документтердин бири катарындагы биз дал ушул Ош шаарындагы, Ош облустук регионалдык башкармалыктагы тарыхый архив сакталуучу документтердин казынасына кирип отурабыз. Бүгүнкү чыгарылышыбыз негизинен ушул жааттагы тарыхый архивтерге кайрылуу менен биргеликте кененирээк ачып бергенге аракет кылдык. Архив деген эмне? Же болбосо тарыхый архив. Ушул жааттагы кененирээк чыгарылыш бүгүнкү сиздерге маек катарында биз өзүнүн кезегинде айтып бергенге аракет кылдык. Кесип көрсөтүүсү ЛТР Билим Илим каналында эгерде сиздерге пайдалуу жааттагы кесиптин өзүнүн угундагы пайдасын ачып берген болсо, биз максатыбызга жеттик дейбиз. Кийинки чыгарылыштарга чейин амандыкта туруңуздар, ардактуу замандаштар, көрүүчүлөр. Келечек жаш муун сөзсүз түрдө өзүңүздөрдүн тандай турган кесиңиздерди азыртан туура тандаңыздар. Ал эми тарыхы болбой, эл болбойт деп жогоруда каарманыбыз дагы айтып кетти. Өзүңүздөрдүн тарыхыңыздарды, Кыргыздын тарыхын биле жүрүңүздөр. Кийинки чыгарылыштарга чейин амандыкта туруңуздар.